Эфирде 26 сентябрга карата алынган жаңылыктардын түшкү топтому. Студияда мен Асель Болотбекова, саламатсыздарбы? Премьер-министр өлкөдө эпидемиологиялык кырдаалдын кайрадан курчуп бараткандыгына байланыштуу шашылыш жыйын өткөрдү. Кыргызстан Бириккен Улуттар уюмунун алдында мүчөлүк акысын биринчилерден болуп төлөгөн мамлекеттердин катарына кирди. 3 партия шайлоодогу мыйзам бузуу боюнча президентке кайрылды. Алардын айтымында шайлоодо айлампа ыкмасы колдонулушу мүмкүн. Ушул жана башка жаңылыктар менен алдыда кененирээк тааныштырабыз. Премьер-министр Кубатбек Боронов коронавирус илдети кайрадан жайылып бараткандыгына байланыштуу республикалык ыкчам штабтын чукул жыйынын өткөрдү. Жыйындын жүрүшүндө өлкөдөгү учурдагы эпидемиологиялык кырдаал талкууланып, премьер-министр Баткен, Ош облустарына жана Бишкек шаарында COVID-19 менен ооруп жаткандардын көрсөткүчү жогору экендигин айтып, айрым аймактарда санитардык эпидемиологиялык коопсуздук чаралары сакталбай жатканына байланыштуу өкмөттүн облустардагы ыйгарым укуктуу өкүлдөрүнүн жана Кыргыз Республикасынын ички иштер министрлигине ишине сын айтты. Жана ошондой эле саясий партиялардын эл менен жолугушууларында беткап тагынуу режими жана социалдык аралык сакталбагандыгын, той аштарды өткөрүүгө тыюу салынганына карабай кафе-ресторандарда массалык иш-чаралар өткөрүлүп жаткандыгын айтып, рейдтер жетиштүү деңгээлде жүргүзүлүшү керектигин эскертти. Отурумдун соңунда премьер-министр Кубатбек Боронов аймактардагы ооруканаларды дары-дармек медицина кызматкерлерин жеке коргонуучу каражаттар менен үзгүлтүксүз камсыздоо тапшырмасын берди. Республикалык штабтын берген маалыматы боюнча өлкө аймагында коронавирус жуктургандардын жалпы саны 46.090 жетти. Ал эми акыркы сутка ичинде 158 адам бул илдетти жуктуруп алды. Илдетти жуктургандардын аймактар боюнча бөлүнүшү: Бишкекте 22, Ош шаарында 9, Ош облусунда 22, Баткен аймагында 43, Жалал-Абад жергесинде 34, Нарында 3, Талас облусунда 2, Чүй өрөөнүндө 12, ал эми Ысык көл облусунда 11 учур катталган. Учурда амбулатордук дарыланууда 1619 бейтап, ал эми стационарда 658 киши дарыланууда. Тышкы иштер министрлигинин маалыматы боюнча акыркы 5 жылда Кыргызстан Бириккен Улуттар уюмунун алдында мүчөлүк акысын биринчилерден төлөгөн мамлекеттердин катарына кирди. Маалыматка ылайык, учурда Бириккен Улуттар уюмунун алдында Кыргызстандын мүчөлүк карызы жок. Ал эми өлкөнүн быйылкы жылга карата мүчөлүк акысы жакын арада төлөө финансы министрлиги менен пландаштырылууда. Аталган уюмга мүчөлүк акы Бириккен Улуттар уюмунун башкы ассамблеясы тарабынан бекитилген шкалага жараша төлөнөт. Азыркы учурда ушул жаатта Бириккен Улуттар уюму менен орчундуу көйгөйлөр жок. Кыргызстан Бириккен Улуттар уюмунда добуш берүү укугуна ээ жана анын иш-чараларына толук кандуу катышып келет деп айтылат маалыматта. Эске салсак, 2015-жылы Бириккен Улуттар уюмунун башкы ассамблеясы Кыргызстанды кошкондо 7 өлкөнү мүчөлүк акы төлөбөгөндүгү үчүн добуш берүү укугунан ажыраткан болчу. Каржы министрлиги өлкөнүн карызын ошол эле жылдын 31 январында толугу менен төлөгөн. Реформа, чоң казат жана бүтүн Кыргызстан саясий партияларынын өкүлдөрү 25 сентябрда Бишкекте басма сөз жыйын өткөрүп, добуш сатып алуу, административдик ресурс колдонуу, шайлоочуларды ташуу сыяктуу мыйзам бузууга каршы туруш үчүн күч аракеттерин бириктиргенин билдиришти. Жыйында аталган 3 партия тилектештик тууралуу меморандумга кол койгону белгилүү болду. Чоң казат партиясынын өкүлү Замир Абдыкадыров басма сөз жыйынында шайлоо күнү бардык добушканаларда оппозициялык партиялардын байкоочуларынын бирдиктүү иш жүргүзүү үчүн сүйлөшүү жүрүп жаткандыгын айтты. Ал эми Реформа партиясынын өкүлү Акжолтой Тукунов 3 партия шайлоодогу мыйзам бузуунун алдын алуу тууралуу талап менен президент Сооронбай Жээнбековго жана Борбордук шайлоо комиссиясынын төрайымы Нуржан Шайылдабековага ачык кайрылып жаткандыгын маалымдады. Анын айтымында партиялардын арасында жарандардын паспортторун чогулткан учурлар байкалып жатат. Шайлоодо айлампа ыкмасы колдонушу ыктымал. Чүй облустук милициянын маалымат кызматы билдирген боюнча, ал эми Дүн районунда белгисиз адамдар Туркиянын жаранына кол салып атып кетишти. Окуя Бишкектин четиндеги Кашка суу айылында болгон. Кол салуу боюнча милицияга 24 сентябрда түнкү саат 12-лерде кабарлашкан. Жерине барган милиционерлер беткап кийген белгисиз адамдар 42 жаштагы чет элдик жаранга күч колдонуп, курал менен атып кетишкенин аныкташкан.
Каракчылар анын 80 000 сом акчасын алып, машинасын айдап качып кеткен. Жабырлануучу ар кандай жараттары менен ооруканага жаткырылган. Учурда шектүүлөр изделип жатат. Иш менен Чүй райондук ички иштер башкармалыгынын жана облустук ички иштер башкармалыгынын тажрыйбалуу тергөөчүлөрү алектенүүдө. Улуттук банк 25 сентябрда валюта рыногунда интервенция жасап, 19,6 миллион АКШ долларын сатыкка чыгарды. Башкы каржы көзөмөл мекемеси акыркы жолу 23 сентябрда 11,2 миллион доллар саткан. Бул аракет улуттук валюта, сомду колдоо максатында ишке ашууда. 2020 жылдын башынан бери валюта рыногунда ушуну менен жалпы 12 интервенция жасалып, сатылган доллар 258,2 миллионду түздү. Акыркы кезде Кыргызстанда доллардын сомго карата курсу жогорулап жатат. 26 сентябрда 1 доллардын наркы расмий түрдө 79 сом 50 тыйынга бааланууда. Талдоочулар соңку 2 жумада доллардын курсу 79 сомдон ашып кеткени валюта рыногундагы жеңил дүрбөлөңгө негиз болгонун белгилешти. Билим берүү жана илим министрлиги статистикалык маалыматтарга таянып, кыргыз мектептер китеп менен 90%, орус мектептер 87% камсыз болгонун билдиришти. Бирок ата-энелер окуу жылы башталып, балдарды китеп менен камсыз кылууда. Ата-энелерди түйшүккө салып келерин, китептердин дээрлик 50%-ын сатып алып берип жатканын, алардын баасы кымбат экенин айтышат. Жана ошондой эле билим берүү боюнча айрым серепчилер Улуттук статистика комитети реалдуулукту көрсөтпөй күмөндүү маалымат таратарын белгилешет. Ал эми билим берүү жана илим министрлигинин өкүлү Кыялбек Акматов мындай сындарды четке какты. Анын айтымында предметтик китептер 5 жылда бир жаңыланып, 5 жылга чейин колдонулат. Министрлик окуу китептеринин жетишсиздигин жоюу үчүн быйыл 400дөн ашык куралды PDF форматка өткөрдү. Алдыда жарык көрө турган китептер электрондук форматка өткөрүлүп, министрликтин сайтына жүктөлөт. Статистикалык маалыматтарга ылайык, учурда окутуу кыргыз тилинде жүргүзүлгөн мектептерде 90%, орус мектептерде 87% окуу китептери менен камсыз болгон. Ушуну менен түшкө алынган жаңылыктар соңуна чыкты. Кийинки эфир аркылуу жолугушканча сак саламатта туруңуздар.